Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Adamları çoktan bakılgan, kudretli, Allah Teala çek şükür deyli. Ama sükun kulunda bu fıkhtan, hem fıkha kirişi sabahına ne? Bunday temani söz kılavuz buyursa. Sabahın jarmağa çeyin, bundan keyin kitaba kirişeyiz inşallah. Köptөгөн adamlardын oyunda, жокбосо көптөгөн кээ бир динди бузууну аракет кылган адамдардын максаттары, ойлору же болбосо проблемалары же ошол дин душмандарынын адамдардын ортосуна салган бир бузукулуктардын бирөөсү бул кайсыл? Куран менен жашоо, хадис менен жашоо деген ой түшүнүк. Как будто алардын көз карашында алар адамдарга ушундай түшүнүк берет. Ханафи мазхабы, же Малики, же Шафи, же болбосо Ханбали мазхабтары булар Куран хадис менен жашабастан өз алдынча өздөрү бир динди чыгарган деген сыяктуу. Булардын баардыгы жалган, булардын баардыгы динге болгон бир жаман көз караштык. Же болбосо динди жок кылуу, же болбосо адамдардан исламды азайтуу. Жана дагы кээ бир билбеген адамдар, же болбосо кээ бир мусулмандардан, кээ бир таксырлар өздөрү молдомун деп атаган адамдар өздөрү билбеген акыбалда ушундай сөздөрдү айтып коет. Ал кандай сөздөр десе, биз Куран менен жашашыбыз керек, биз сүннөт менен жашашыбыз керек. Биз хадисте келген маселелер менен гана жашашыбыз керек. Пайгамбарыбыз кандай айткан болсо, ошондой гана кылышыбыз керек деген өздөрүнүн түшүндүрмөсүн айтат. Аларга биз жооп катары айтабыз. Абу Ханифа радhiyallahu anhu Ханафи мазхабын жетектегенде, же болбосо Ханафи мазхабын сиздер менен бизге жеткиргенде эмнеге таянып айтты? Ал деле Куран хадиске таянып айтпыбы, же өзүнүн оюнан чыгарып айтпыбы? Ал деле Куран хадиске таянып айткан. Неге десе, баардык окуган, билген адамдар илим менен айтты. Ошондой эле имам Шафии, ошондой эле имам Ахмад бин Ханбал, Ханбали мазхабынын жетекчиси. Ушулардын баардыгы Куран хадиске таянып туруп айткан. Неге бизде мындай болбош керек да? Куранда Аллах Таала түзмө-түз айтты. Намаз окугула деп. Пайгамбарыбыз хадисте көргөзүп берди, мындай кылып окуйсуң деп. Намазда амин деп айтасың деген хадистер келет. Амин деп айтпайсың деген хадистер келет. Намазда кол көтөрөсүң деген хадистер келет. Колду көтөрбөйсүң дегенде, колду кыймылдатпайсың деген сыяктуу, ушундай тынч намаз окуйсуң деген ушундай хадистер келет. Эми биз суроо коебуз, ушундай хадистерди сен кандай түшүнөсүң деп. Намазда амин деп айтууду каяктан алып келдиң деп айтабызчы. Бухари риваят кылган хадисте ушундай келет дейт ал. Муслим риваят кылган хадисте ушундай, же болбосо бир хадис риваятчылар, мухаддисиндердин жолунда ушундай хадис келет деп айтабыз. Биз анын каршысыга мындай айтабыз. Мындай хадис бар. Аны деле бир мухаддисиндердин бирөөсү риваят кылган, амин деп айтпады пайгамбарыбыз. Пайгамбарыбыз амин деген сөздү ичинде айтты. Эмнеге сен бул хадиске караганда бул хадисти алдыга койдуң дейбиз. Ал эмне дейт? Себеби бул Бухариде келди, себеби Муслимде келди дейт. Ага биз кайра айтабыз. Эгерде сеники туура болсо, эмнеге Абу Бакр радhiyallahu anhu ошол нерсени кылбады деп айтабыз. Неге дегенде бизде көптөгөн чоң алымдарыбыз айтат. Абу Бакр радhiyallahu anhu, Умар радhiyallahu anhu, Усман радhiyallahu anhu, Али радhiyallahu anhu'lar аминди сыртынан айткан эмес деп айтат. Ичинде гана айткан деп айтат. Эмнеге булар кылбады дагы, сен кылдың деп айтабыз. Алар менен Бухариде келген, алар хадиске амал кылган эмес дейт. Эми ал сахаба адам кантип хадиске амал кылбай коюшу мүмкүн деген бизде түшүнүк чыгат. Аларда ушундай түшүнүк чыгат. Аларга биз эми эмне деп айтабыз? Значит, биз ээрчиген жол Абу Ханифа радhiyallahu anhu айткан нерсе туура. Неге дегенде Абу Ханифа радhiyallahu anhu сахабаларды көргөн, сахабалардын кандай амал кылганын, Куранды кандай түшүнгөнү, хадисти кандай түшүнгөндүгүнү алар бизге карагандачы, алар билүүчү. Биз ошолорду ээрчүүгө акылуубуз. Биз ошолорду ээрчүүбүз керек болот бизгечи. Ал эми сен айтып жаткан хадистерде келген нерсе бул хадистин түшүндүрмөсү. Бул хадисти түшүнгөн адамдын акыбалы ушундай. Мындайча айтканда, пайгамбарыбыз бир иштерди кылган. Хадисти караңыздар.
Hadislerдің көпчүлүк бөлүгү дээрлик бир дан hadis жок. Баштан аяк hadisler uzun da. Пайгамбарыбыздын сөзмө сөз айткандайчы. Аз мындай hadisler, бир гана баягы дуалар же Куран аяттары, ушулар гана мындай сөзмө сөз келген. Ал эми калган пайгамбар мындай кылды, мындай отурду, мындай деди деген нерселер, алар анда санда гана, аз гана өлчөмдө пайгамбарыбыз айткандай кылып бизге жеткирилген. Башкалардын бардыгы эмне? Ошол пайгамбарыбыз айткан өзүнүн түшүнүгү боюнча жеткирген. Мухаддисиндер ушул жерде алардын проблемасы ушунда. Алар эмне? Өздөрүнүн түшүнүгү боюнча ушинтип айтып берет. Пайгамбарыбыз көрдүм. Пайгамбар ушундай кылды. Мисалга алганда, бирөө мынтип айтат да, мына мен китепти ачсам, бир көргөн адам, ороз китепти ачты деп айтат. Бирөө китепти таанаса, ороз Адиллату талаби аля василат талаб деген китепти ачты дейт. Бирөө сырттан көрүп, ороз бир маселе издеди деп айтат. Неге? Себеби көргөн адам бул окуяны ушундай түшүнүп жатат. Өзүнүн түшүнүгүгө жараша, өзүнүн ой жүгүртүүсүнө жараша ушундай түшүнүп жатат. Анан ошол нерсесин башкага айтып берет. Ушундай болду депчи. Бир эле окуя бир канча хадис болуп кетет. Эми мен бул жактан китепти ачкандыгымдан максат эмне? Бул жактан эмне пайда бар? Эмне бул динге кандай кызматы бар? Кандай нерсе? Ошол нерсесин карап айткан адамдар факих адамдар. Ошол факих дегендер, фыкh менен алек болгон адамдар, пайгамбар кандай орду бар? Диндеги өкүмдөргө кандай өзүнүн оюну тийгизет? Адамдар ошол пайгамбарыбыздын китеп ачкандыгын кайсысын ээрчиш керек? Китепти ушинтип ачкандыбы же китепти ачып ичиндеги моноо нерселерди окугандыбы? Ошонун кайсысын ээрчишибиз керек? Китеп ачууну ээрчишибиз керекпи же ичиндеги маселелерди окуганды ээрчишибиз керекпи деген маселелер келип чыгат. Ушул жерде Абу Ханифа радиаллаху анху пайгамбарыбыз неге китепти ачкан? Мисалы, китеп ачуу деп айтып койсок, пайгамбар неге китепти ачты? Динге эмне тиешеси болду? Ошол нерсесин караган. Ал эми мухаддисиндер хадистерде келген нерсе, пайгамбарыбыздан көргөн нерсесини, пайгамбарыбыз айткан нерсесини өзүнүн түшүнүгү боюнча жеткирип берген. Алар пайгамбарыбыз айткан нерседен, кылган нерседен максат эмне экенин билбестен туруп жеткирген көпчүлүгү. Же кээ бирөөлөрү. Азыркы мухаддисиндер таянган нерселер. Ошондуктан биринчи хадистин өзүнүн негизги максаты эмне экендигинде түшүндүгүндө адамдарда проблема бар. Экинчиден, адамдардын бардыгы ал нерсени түшүнө бергенге кудурети жете бербейт. Ал нерсеге кудурети жете бербейт. Ошондуктан доктор Салахтын Масхаб деген китеби бар, Масхаб кармануу же болбосо Масхабтагы миселелер деген сыяктуу ушундай китеби бар. Ошол жакта айтат, ар бир адам, ар бир мусулман адам Куран менен сүннөттү колдонууга, пайдаланууга тийиш, бирок өкүм чыгарууга эмес. Бир хадисти көрүп туруп, бир адамга сенин муну кылганың жарабайт. Неге дегенде хадисте мынтип келет, Курандан мынтип келет деп айткан сизге акыңыз жок. Неге дегенде сиз биринчиден ошол нерсени түшүндүңүзбү, түшүнбөдүңүздө шек бар. Бул бир. Экинчиден, мунун каршысында эмне бар экенин билбейсиз. Бул эки. Үчүнчүдөн, ушул түшүндүрмө хадис эмне үчүн келгендигин билбейсиз. Бул үч. Төртүнчүдөн, бул хадисти аалымдар кабыл кылабы, кабыл кылбайбы? Беш. Неге дегенде толтура хадистер бар, Мисалы, имам Тирмизи айтат, Сунан Тирмизи деген чоң бир хадис китеби бар. Ошол жакта айтат, мен китепте жазган хадистердин бардыгыга адамдар амал кылат. Бир гана эки хадистен башка дейт. Ошол эки хадиске эч ким амал кылбайт дейт. Болбосо риваят кылган ошол хадистичи. Жана башка ушундай толтура илимдер бар. Ошол илимдерди билбестен туруп сиз жөн эле айтып койсоңуз, ошол адамдарга өкүм болуп чыгып калышы толук ыктымал. Адамдардын азыр көпчүлүк адамдар динден кыйналганы, динден алыстап кеткендиги эмне? Дин эмес нерсени дин деп жашоого алып кирип алганынан да. Бирөө эч нерсени билбестен туруп эле хадисте ушундай кирет. Хадистин түшүнүгү ушундай дейт. Ал адам, бул адам окуган экен, бул адам умрага барып келген экен, бул мечитте 5 убакыт намаз окуйт. Ушунун сөзү сөз болсо керек, ушунун сөзү дин болсо керек деп ошол нерсени жашоого алып келет. Анан жашоосун өмүр бою кыйналат. Адамдардан мындай нерсе келген нерселер толтура. Мисалы алганда кече жакында мындай суроо келди. Тырнакты кайсыл күнү алса болбойт дегенчи. Жок. Тырнакты баардык күнү алсаңыз боло берет. Бизде тырнакты алып жүрүш керек. Бирок эң жакшысы жума күнү жума намазга чейин алган эң жакшы. Мисалга алганда кээ бир адамдардан
мындай суроолор келет. Эми неге дегенде жашоосунда мындай кемчиликтер бар да, дин эмес нерсени жашоосуна дин кылып алып кирип алган. Ушундай адамдар бар, ошол себептен алар дин менен жашагандан кыйналып калган. Дин менен жашоодон кыйналып калган. Мисалы кээ бир мустахаб болгон нерселерди муажиптин деңгээлинде көрөт. Муажиптин деңгээлинде көрөт. Жана башка ушундай кээ бир нерселер бар. Кээ бир адамдар эмне деп айтат? Телефон колдонсо болбойт дейт. Неге болбойт ey тууганым десең, эмне дейт? Пайгамбардын убагында жок болгон дейт. Пайгамбардын убагында жок болгон, пайгамбар көрбөгөн же пайгамбар колдонбогон нерсени колдонсоң болбойбу? Алга даллат кылбайт да. Ол үкүм эмне? Ошого каралат да. Сен кылып жаткан нерсе шариатта уруксат болсо, колдонсоң болот, иштетсең болот, башка бир нерсе. Ал эми сен колдонуп жаткан нерсе шариатта арам болсо, аны колдонсоң болбойт. Муну каяктан билебиз? Пайгамбарыбыз ошол хадисте айткан, Аллах Таала Кур'анда айткан нерсени бизге алымдарыбыз кайда эреже кылып катары бергендиктен ошол жактан билебиз. Ошол кайда эреженин негизинде мындай кылып келип маселелердин өкүмдөрү чыгат. Мисалга кээ бир адамдар эмне дейт? Телефондон Кур'ан окусаң, Кур'андын сообу берилбейт дейт. Неге? Неге деп айтсак, ал айтат, себеби Кур'анды Кур'ан китептен окуш керек дейт. Неге десең, себеби шариат ушундай дейт. Шариат кандай десең, Кур'ан китептен Кур'ан окусаң, ошондо сооп болот дейт. Таксырым, Кур'ан китепте окулуусунда сооп эмес, анда жатка окуган адамдар жактан сооп алат анда. Кур'ан китеби пайгамбарыбыз өлгөндөн кийин жазылып жатпайбы? Алар муну бул вообще шариатта жок болуп калбайбы? Баардык адам жатка окуш керек болуп калат. Ошондуктан ар бир адамдын айткан сөзү эле дин эмес, ар бир адам ишенген нерсе, ар бир адам айткан нерсе биздин Ханафи мазхабта, биз баарыбыз Ханафи мазхабтабызбы? Ошол Ханафи мазхабы гана айткан нерсе дин. Жана дагы биздин адамдарга көптөгөн шубхалар келет, адамдарга проблемаларды ушундай кээ бир дин душмандар айтат, эмне дейт? Кур'ан бирөө болсо, хадис бирөө болсо, неге дин мазхаб төртөө деп айтат. Биз 4 мазхаб бар деп айтабыз. 4 мазхабтан башка нерсе мазхаб эмес, ал дин эмес, ал ахли сунна ва жамааттан эмес деп айтабыз. Буга чейин айтканда ахли сунна ва жамаат деген ким? Ушул 4 мазхабтын бирөөсүн карманган, ошонун ичинде акыйдадан же матуриди же ашари. Бизде ханафилерде эмне деп айтабыз? Ханафи мазхабында, матуриди акыйдасында, Накшибанди тарикасында жүргөндөр ахли сунна ва жамаат деп айтабыз. Шафилерде эмне? Шафи мазхабында, ашари акыйдасында, Шазили же Рифаи тарикасында жүргөндөр ушулар ахли сунна ва жамаат деп айтат. Ушул кыскасы 4 мазхабтын ичинде жүргөндөр ахли сунна ва жамаат болот дагы, алардан башкасы ахли сунна ва жамаат эмес дейт. Эми аларга биз айтабыз. Алар баягы бир суроо берет да, Кур'ан бирөө болсо, хадис бир эле пайгамбарыбыз болсо, неге силерде 4 мазхаб депчи? Алымдардын деңгээли, алымдарга берген Аллах Тааланын акли күчү ар кандай. Бир алым келди дагы ошол Кур'анды мындай түшүндү. Ал эмне? Пайгамбарыбызга жакын эди, пайгамбарыбыздан кийинки сахабаларды көрдү, сахабалардын амалы мындай болду, сахабалар ушул Кур'ан аятын мындай түшүндү, ошонун негизинде мындай деп айтты. Кийинки алым келди дагы пайгамбардын бүткүл хадистерин карады. Бүткүл Кур'ан аяттарын карады. Сахабалардын кээ бир окуяларын карады дагы мунун өкүмү мындай деп айтты. Анан бул мындай маселе болуп калды. Андан кийин келди дагы эмне кылды? Пайгамбар бүтүп кеткен сөздөрүн карады. Кур'андын баары сөздөрүн карады. Сахабалардын окуялары көңүл бурган жок. Эмне кылды? Пайгамбар Кур'андан, хадисте мындай айтты. Бул нерсеге мындай кылып амал кылабыз деп, ошондой нерсе чыгарды. Ошол себептен 4 мазхаб болуп калган. Мунун биздин устаздар айткандай, мунун сыры эмнеде десе, дин мархала менен түшкөн да. Пайгамбарыбызга дин биринчи түшкөндө эмне кылган? 5 рекет намаз оку, орозо кармагын, ажылык кылгын, умра кылгын деп келгенби? Жок, андай болгон эмес. Аллах Таала пайгамбарга 13 намаз оку деп айткан эмес мусулмандарга, пайгамбарыбызга эмес, мусулмандарга. Себеби пайгамбарыбызга кээ бир намаздар бизге чейин фарз болгон, Мисалы тахажжуд намазы пайгамбарларга фарз. Намаз өкүмү берилгенге чейин эле. Эми пайгамбарыбыз мисалга кээ бир убакта эмне кылган? Намаз окуп жатканда кол көтөргөн 2-3 жолу. Пайгамбарыбыз намаз окуп жатканда кээде амин деп айткан. Пайгамбарыбыз кээде эмне намазда кээде кол көтөргөн. Эми ошол нерсе пайгамбарыбыздын этап менен болгон нерсесини Аллах Таала үммөттүн бардыгынан көргүсү келди да. Пайгамбарыбыз кээде мындай нерсени
Ümmetten Allah Taala körgüsü geldi. Peygamberimiz bir kança vakittan keyin hökümler жаңы түштү дагы. Ал hökümler мындай болду. Анан Allah Taala эмне кылды? Бул hökümler мындай кылгыла деп Peygamberimiz ошол hökümlerди аткарды. Анан мен Allah Taala ошону бул ümmetten көргүсү келди. Могул жамааттан, Кыргызстандагылардан мындай намазды, Иорданиядагылардан мындай намазды, бул адамдагылардан мындай намазды деп ушундай Allah Taala эмне Peygamberimiz кылган амалды бардыгын ümmetten көргүсү келди. Ошол себептен эмне 4 мазхаб. Ушул 4 мазхаб Peygamberimizdin амалынын бардыгын өз ичиге камтыйт. Неге дегенде Allah Taalaga эң сүйкүмдүү кулдардан ким? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ошол Peygamberimizdin амалы Аллахка жаккандыктан ошол амалды ümmetten көргүсү келди бардыгы. Ошол себептен 4 мазхаб болуп калды деп айтабыз. Караңыздар, эми бул ошол чоң аалымдар, Peygamberimizге жакын сахабаларды көргөн адамдар бардыгы эмес го? Имам Абу Ханифа, ошолордун учурунда эле ушундай мазхаб болуп калды. Эми сиз Peygamberimizden 1400 жыл же болбосо 14 кылым кийин келип туруп, өз алынча Куранды түшүнүп, өз алынча хадисти түшүнөм десеңиз, анда азыр 1000ден ашык мазхаб болуш керек болчу. Адамдар бардыгы ар жака таркап калыш керек болчу. Ал бирок Аллах Тааланын каалоосу экен. Аллах Таала ошол 4 мазхабты Peygamberimizin ümmetine ыраа көрдү. Ошол 4 мазхаб менен жашаш керек. Андан чыгып кете турган болсоңуз, сиз эмне динден алыстаган болосуз. Мейли сиздин оюңузда ал нерсе дин болсо деле. Ушул нерсени бекем эске тутуп алыш керек, Эми иншалла биз өзүбүздүн китепке кайталы фыкый маселелерге кайрылайлы. Биз буга чейин айтып кеткендей, иншалла сиздерге тахара, тазалык бөлүмү жана намаз боюнча сабактар кылып беребиз деп айтканбыз. Эми ошолордун ичинен биз ушул китеп тандап алдык. Бул биринчи баскычтар үчүн жеңил. Василатут талаб, Адиллатут талаба ала василатут талаб деген китеп. Бул имам Аби Бакр ибн Мухаммад Мулла Ахсаи ал-Ханафи деген Маккалык алым. Ушунун кол жазмасы, ушунун кол жазмасынан жаралган китеп. Бул китеп өз ичиге илмул халды камтыйт. Илмул хал деген кандай десе, бул акыйда, тасаввуф анан фык илимини үчөөнү тең камтыйт. Биз акыйдада китепке таянбайбыз деп айтканбыз. Анан тасаввуф илиминен бул жака түшүргөнгө бизге убакыт болбоду. Биз ушунан тахара бөлүмүнөн баштайбыз буюрса бүгүн. Бул жакта жана айтып кеткендей тазалык бөлүмү боюнча сөздөр баштайбыз. Тазалык китабу тахара деп. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Имам Ахсаи китабу тахара деп эмне кылды? Сөзүнү баштады. Фык бөлүмүндө, буга чейин акыйда жана тасаввуф бөлүмү өтөт болчу. Тазалык бөлүмү. Тахара дегени арабча тазалык дегени. Тазалык неге мындай болду десе, себеби тазалык деген бир канча нерсени өз ичиге камтып кетет. Бул даарат деген эле сөз эмес. Тазалык. Мисалы алганда кийимге нажас тийсе, аны тазалоонун өкүмү кандай? Канчасы кечиримдүү, канчасы кечиримдүү эмес. Мисалга гусул темасы бар. Ошону да өз ичиге тазалык деген сөз өз ичиге камтып кетет. Ал эми даарат китеби деп койсоңуз, анда тиги нерселер чыгып калыш керек. Гусул деген китеп чыгып калыш керек болчу. Тиги тазалоо деген нажасаттардан тазалоо деген нерсе чыгып калыш керек болчу. Ошондуктан эмне тазалык китеби деп ушундай тема койду. Караңыздар, биз дааратты билебиз бардыгыбыз. Даараттын 4 фарзы бар. Фарз деген нерсе эмне десе, ал фарз нерсени сен аткарбасаң, ошол амалың дурус эмес деген сөз. Жалпак тил менен айтканда ушундай. Ошондуктан ушул 4 нерсени жакшылап жаттап алышыбыз керек. Бул эмне экен? Биринчиси, Аллах Таала өз Куранда айткандай: "Я ayyuhallazina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayni wa in kuntum junuban" кыскасы аягына чейин. Эмне дейт аятта Аллах Таала: мусулмандар, эгерде силер намазга турууну кааласаңар дейт, анда эмне дейт? Фагсилу, жуугула, өкүм берип жатат, фарз кылып айтып жатат. Жуугула жүзүңөрдү жана колуңарды канак менен кошо, башыңарга мас тарткыла, анан бутуңарды жуугула дейт. Аятта ушундай келди. Эми бизде суроо туулат да, туугандар, эгерде сиз Куран менен гана жашайм десеңиз, биз айтабыз да, бутуңарды жуугула дегенде, биз бут дегенде кайсы жерди түшүнөбүз? Буттун баштап тизеге чейин түшүнөбүзбү же сан менен кошо түшүнөбүзбү? Бут деген ошол могу сандан баштап буттун учуга чейин. Аллах Таала бутуңарды жуугула деди. Эми ошол фарз кылып айтты. Сен Куран менен жашайм дейсиң.
Kur'an menен жашасаң, бутты ошондо сандан ылдый полный жууш керек деп айтабызбы? Бизде Ханафи мазхабында андай дебейбиз. Биз эмне кызыл ашыкка чейин гана жуабыз. Кызыл ашык менен кошо гана жуабыз дейбиз да, кызыл ашыктын үстүгө чейин. Кыскасы, ушул 4 фарзды билишибиз керек. Биринчиси жүздү жуу дедик, экинчиси колду чыканак менен кошо жуу дедик. Үчүнчүсү башка мас тартуу дедик. Төртүнчүсү эмне? Бутту кызыл ашык менен кошо жууш керек дедик. Эми жүз дегенде кандай десе, адамдын могу чачы чыккан жерден баштап эсептелинет, мынакей могул жакта пешенесинен чачы чыккан жерден баштап эсептелинет дагы. Мындайга келип, могул жер кулактын жумшагы. Ушул жер анан ээктин могул жери, мынакей ээк. Анан бул жагы. Ушундай даира болгон жер мынакей. Ушул жер 100 деп эсептелинет. 100 деген эмне десе, сиз бирөөгө жүздөнгөнүңүздө ошол жер көрүнүш керек, Эгерде артыңызда бирөө болсо, мындай карасаңыз бул жактын жарым көрүндүбү, мындай карасаңыз бул жактын жарым көрүнөт. Ушул жак 100 былайча айтканда, 100 деп аталат, жүздөнүү дегендей. Жүздөнгөндө ушул жак көрүнөт, ошондуктан 100 деп аталат. Ушул жерди жууш важип, фарз бизде өкүмдөрдөн. Эгерде караңыз, бир калып кете турган болсо, жуулбаган жер, анда намазыңыз жарабай калат. Экинчиси эмне? Колду чыканак менен кошо жуу. Колду чыканак менен кошо жууш керек. Бул фарздары. Ал эми биз заарат алганда сөзсүз түрдө мустахаб сүннөттөр менен кошо жуушубуз керек, Сөзсүз түрдө мустахаб сүннөттөр менен кылыш керек. Неге дегенде бизге сооп керек да ошол себептен. Бирок мен фарздарын айтып жатам, ушул 4 нерсеге жакшылап көңүл буруңуздар. Ушул 4 нерсенин бирөөсү аткарылбай калса же бирөөсү кемчиликтүү аткарылып калса, дааратыңыз дурус эмес деген сөз болуп калат да. Ошол себептен фарзды өзүнчө бөлүп, сүннөттөрү өзүнчө бөлүп айтабыз. Колду чыканак менен кошо жуу. Караңыз, жана айтып колду кыса турган болсо, анда ошол шакетти дагы жылдырып туруп, ошонун астында жууш керек болуп калат. Эгерде колуңузга краска тийген болсо, колуңузга клей тийген болсо, же болбосо бир суу өткөзбөй турган нерсе тийген болсо, анда дааратыңыз жарабай калат. Ошол нерсени кетирип туруп, анан даарат алышыңыз керек болот. Анан баштын 1/4 бөлүгүнө маск тартуу бул фарз. Эгерде 1/4 бөлүгүнө маск тартылбай калса, анда дааратыңыз жараксыз болот. Мисалы мен айтып берейин. Кээ бир башка мас тартуу бизде фарз. Кээ бир адамдар мындай кылып мас тартат да, караңыздар, мен колдун учун мындай коет дагы, мындайга тартатчы. Бул жөн эле сызылып калды да, бул нерсе менен баштын 1/4 тийбей калат. Ошол себептен андай мас тарткан жарабай калатчы. Кээ бир аялдар эмне кылат экен? Мындай чач бияка чыгып турса, ошол чачыга тартат. Чачка тартылбайт мас. Мас башка тартылат, Башка, могу чач башта болсо деле, ушул чачтын, могу баштын үстүндөгү чачка тартылат. Аял кишилер чачыларына коет. Ал нерсе жарабай калат. Андан кийинкиси эки бутту кызыл ашык менен кошо жууш керек дедик, Жанагындай эле, эгерде бутту ошо кызыл ашык менен кошо жуубасаңыз, дааратыңыз жараксыз болуп калат. Даараттын сүннөттөрү. Даарат алаардан алдын сөзсүз түрдө ниет кылыш керек. Ниетти тил менен айткан эң жакшы. Эгер тил менен айта албасаңыз, жүрөк менен ниет кылып койгон жетиштүү. Жүрөк менен эмне? Ошол даарат алууга ниет кылдым деп, тазалануу үчүн же болбосо намаз окуу үчүн даарат алууга деп ушундай ниет кыласыз, Ва тасмияту. Анан дааратты баштаардан алдын бисмиллахи айткан эң жакшы. Ушул жерден бир маселе айтып кетейин. Дааратканага кирерден алдын бисмиллахи айтыш керек. Баягы чөгүндү аласызго. Эми чөгүндү алсаңыз, эми азыркы эле шаар жерде же баягындай корпуста же ошондой жерлерде жашап калсаңыз, анда эмне экен, дааратканага кирген чейин ниет кылып бисмиллахи айтып аласыз да, дааратканага кирип стинжа жана башка нерселерди кылып чыгасыз дегендей. Андан кийин үчүнчүсү эмне экен? Ошол ниетти айткандан кийин, тасмияны кылгандан кийин стинжа багуу өзүнчө келебиз иншалла. Андан кийин ошол бисмиллахи айткандан кийин колду мына русук деген ушул жер, могул жер билек деп коебузбу? Ушул билекке чейин 3 жолу колду жакшылап жууп алыш керек. Эгерде колуңузда бир нажасат болсо, ошол нажасаттан кетирип салган эң жакшы болот. Андан кийин сиваку, мисвак колдонгон, ушул нерсе сүннөт. Мисвактын өзүнүн колдонуу сүннөтпү же оозду тазалоо сүннөтпү дегенде, бизде оозду тазалоо сүннөт болот. Бирок оозду мисвак менен тазалаган эң жакшы. Эми биздин азыркы заманда 21-кылымда көпчүлүк адамдар мисвак колдонгонду жакшы көрбөйт, же болбосо жактыра бербейт, же колдоно албайт. Андай адамдар кандай кылат десе, зумдуу щетка менен оозун тазалаган эң жакшы. Бул дайыма даарат алганда ушундай кылыш керекпи? Жок, шарт эмес. Мисалга, азыркы биздин зумдуу щетка, зумдуу пасталар менен бир жуусаңыз 12 саатка жетет же 24 саатка жетет, Баягы зумдуу пастанын эмесиге карапчы, сыпатыга карап.
Ошол себептен эки менен бир жууп коесуз, анан бул жакта мисвактан оозду тазалоо. Мисалы кол менен, бармак баш менен, чыпалак менен оозду жакшылап тазалап коебуз. Бешинчиси мадмада кылуу. Мадмада деген оозго суу алып гаргара кылуу 3 жолунан, Валистиншак, мурунга суу алуу. Мурунга суу алганда оң кол менен алып, сол кол менен ушундай чыгарып салабыз. Андан кийин жетинчиси ва тахлилул лихя. Эгерде эркек кишилердин сакалы боло турган болсо, узунураак, бетини жапкан. Бетини жапкандан дегенден башlayт. Меникинде кыска болуп, эгерде моундай денеси көрүнүп кала турган болсо сакалы, анда ал кишилер эмне кылыш керек? Жууш керек. Жакшылап астыларга киргизип сууду жууш керек. Ал эми эти, денеси, могул жердеги териси көрүнбөй узун сакал болсо, анда сакалыны эме кылып койгон эң жакшы. Тахлил, аралаштырып, моундай мас тартып койгон, Сегизинчиси ол асаби, колдордо таклил кылган. Ушундай кылган сүннөт амалдардан же мустахаб амалдардан. Мен бул жакта эркектердин маселесин айтып кетип жатам. Неге дегенде сиздер эне болосуздар, же уже кээ бирөөлөр эне, өздөрүнүн балдары бар, эркек уул же кээ бирөөлөрүнүн инилери бар, кичинекей. Же кыскасы кээ бирөөлөр медреседе иштеп калышы мүмкүн, же мектепте иштеп калышыңыздар мүмкүн. Ошол жерлерде эркек адамдарга дагы эмени үйрөтүп кетүүңүздөр зарыл да. Дараттычы, анан сурат, менин сакалым бар эди, же болбосо мен ушул маселени кандай кылсам болот, мен бир бетке мен бир гана аялдар маселесин окугам деп турасызбы? Уят болот. Ошондуктан эркектикин да аялдыкын да билип кеткен эң жакшы. Мисалга биз эркектер илим окуп жатып, бир эле эркектерге тиешелүү маселелерди окуп кеткенибизде, аялдарга тиешелүү маселени окубай калсак, анда аялдар кантип маселе, ким айтат эndi ал маселени? Үчүнчүсү сүннөт амалдардан эмне? Ар бир жууа турган мүчөнү 3 жолунан жууган эң жакшы. Бирок бир гана башка мас тартуу бир жол менен болот. Башка мас тартуунун сүннөтү 3 жолу жууш эмес. Башка мас тартуунун сүннөтү башка толук мас тартуу, азыр келет иншалла. Ва масху кулла рас. Же болбосо кулли рас, башка эмне? Толук бойдон мас тартуу. Башка толук, башка толук мас тартуунун жолу мындай. Колду суулагандан кийин мондай кылабыз. Сөөмөй менен бармак башты өз алынча чыгарабыз дагы, мына чач чыккан жерге, чач чыккан жерге коебуз дагы мынакей. Монтип аягына чейин могул жерде баштын эмеси, арты ушул жерде бүтөт. Мына ылдый жагына чач чыккан жер бул баш болуп эсепке алынбайт, мунун арты жакчы. Могул жердеги баягы кара куш мээде мына бөлүк барбы, мындай дөмпөк болуп чыгып калган жери. Ошол жер баштын бүтө турган жери ошол жер. Ушул жерге чейин алып келебиз дагы. Кайрадан мына могул жак менен, могул жер менен, мындайга тартып, анан ондогу кулактын ичини, кулактын артыны, анан моюнга. Ушул нерсе башка толук мас тартуу болот. Сүннөт мустахабтары менен ушул. Аялдар дагы, эркектер дагы бул маселеде ажырабайт. Эми ушул жерден сиздерге бир пайда айтып кетейин. Эгерде сиз көчөдө болсоңуз, эркектер бар, оромол чечем десеңиз, эркектер башын ачып чачын көрүп жүргөн уят маселе, адепсиздик маселелерден болчу. Ошондой болуп калса кантип башка мас тартабыз десек, анда колду суулап туруп эле оромолдун четинен башыңызга мындай киргизип мындай кылып койсоңуз, ошол нерсе жетиштүү болот. 4төн 1 бөлүгү аткарылса жетиштүү болот. Неге дегенде сиз сүннөттү аткарам деп туруп, авратыңызды бирөөгө көргөзгөн жакшы эмес да. Аял кишилердин чачы аврат болуп эсептелет, башы аврат болуп эсептелет, кулагы аврат болуп эсептелет, Сиз сүннөт деген эмне? Баштын баардыгы мас тартуу, азыр мен көргөзгөндөй. Ал эми фарзы канча? Баштын 4төн 1ине. 4төн 1ине мындай эле колду киргизип туруп, ушундай кылып тартып койсоңуз, эмне болот? Фарзы аткарылган болот да, дарактын зарактуу болуп кете берет. Эми бул зарыл болгон жерде, ал эми зарыл эмес жерде башка болуп мас тартыш керек. Кулакка дагы мас тартуу жана тартип менен, тартип менен дегени кандай? Аллах Таала Кур'анда айткандай. Аллах Таала Кур'анда эмне деди? Я юхаллазина аману иза кунтум иля салати фагсилу вужухакум. Биринчи жүзүңөр деп, биринчи жүз алып келди. Ва айдиякум. Жана колуңарды деди, башыңар мас тартуу. Үчүнчү башка мас тартуу. Аягында бутка эмне кылуу? Бутту жуу. Ушул нерсе. Бирок жана айтып кеткендей, бизде кээ бир сүннөт нерселер бар, аларды бул нерселерге чейин кылабыз. Ал эми ошол жана ниет кылуу, бисмилlah айтуу, колду 3 жолу жуу деген нерселер бул азыркы айткан жүздү жууга чейинки амалдар, Ва муала дегени бизде Ханафи мазхабта бул сүннөт амалдардан. Муала деген эмне? Бир дене мүчөнү жуугандан кийин ошол кургаганга чейин экинчисин жуу. Мындайча айтканда, сиз колуңузду жуудуңузда барып бир иштерди кылып келип, анан жүзүңүздү жууп, анан дагы бир жарым сааттан кийин келип, кайра колуңузду жууп, анан дагы жарым сааттан кийин ушундай кылсаңыз да дарат жарайбы? Жарайт.
Бирок сүннөттү тастаган. Сүннөт эмне? Колду жууп, сразу бетти жууп, анан мындай биринин артынан биrini кылуу керек. Ортого башка иштерди киргизбеш керек. Башка иштерди киргизсеңиздер дарат жарай берет, бирок эң жакшысы киргизбеген жакшы. Мисалга алганда сиз дарат алып жатсаңыз, бирөө сүйлөп жооп берип койчу же тигине мындай деп шашылышты экен, ага жооп берип койсоңуз болобу? Ооба, болот. Же дарат алып жатып унутуп калыпсыз. Казаныңыз кайнап, ашыңыз астына алып кетип жатат же пиязыңыз күйүп кетип жатат. Барып туруп карточкасын салып коюп же болбосо сууну куюп келсеңиз болобу? Болот. Даратыңыз дурус эле. Калган келип туруп улантырып кетер. Мисал айтайын, колду жуудуңуз, жүзүңүздү жууп, колуңузду жуугансаңыз, карасаңыз эле казаныңыздан тияктан күйүктүн жыты чыгып жатат. Же болбосо бир балаңыз ыйрап калды, же болбосо балаңыз ойгоноюн деп бешиктен эме болуп калды, ойгонуп баштады. Эми ушунда барып туруп балаңыз кичине тербетип коюп, же болбосо барып отуңузду кичине ылдыйраак кылып же суусун куюп коюп казанга дегендейчи. Ушуларды кылып келип кайрадан башыңызга мас тартып бутуңузду жуусаңыз даратыңыз дурус болобу? Ооба, дурус болот. Бирок сүннөттү калтырган болосуз. Эң жакшысы биринин артынан дарат баштагандан кийин аягына чейин бир дарат алган эң жакшы. Андан кийин дальку. Дальк деген эмне? Бизде daaratта мындай сүртүү, аарчуу ушул нерсе дагы сүннөт. Сүртүү дегенде ургатуу эмес, мындай денеге сууду тийгизип кол менен мындай жуу, мындай кылып жуу. Ушул нерселер бизде сүннөт амалдардан. Мисалы бир адам жөн эле бассейнге түшүп кетти дагы колу менен ышкалабады, мындай кылып жышыбады, жөн эле бассейнге түшүп кетти. Дараттуу болобу? Дараттуу болот. Эгерде жаңы айткан дене мүчөнүн 4 жериге суу тийген болсо, Эми daaratты бузуучу нерселер. Даратты бир канча мына башка да нерселер бар. Жана айткан, азыркы айткан сүннөттөн башка дагы сүннөт амалдар бар, мусахаб амалдар бар, бирок эң машхур көпчүлүк адамдар колдонгон же зарыл болгон амалдар ушундай. Мисалга могул жакта азыр бизде дуа окууну айтпады. Мустахаб амалдардан биз дарат алганда ар бир денени жууда өзүнүн дуасы бар, ошону айткан эң жакшы. Мисалга алганда оң колду жууганда Аллах Тааладан суроо керек: Аллахым, менин акыреттеги эсеп кысап китебимди оң колдон бергиниң деп. Себеби биз билебиз, Куранда, хадистерде келет, кимде-ким эсеп китебин оң колдон ала турган болсо, мындай жакшылыктар болот дегендей. Сол колу жууп жатканда Аллах мени кыяматта, кыргызча айтсаңыз да боло берет. Сөздөр арабча айткан эң жакшы, бирок арабча айта албасаңыз, жаттай албасаңыз кыргызча эле. Аллах Тааладан сураңыз. Неге дегенде, Аллах Таала сиздин кыргызча тилиңизди да түшүнөт, арабчасын да түшүнөт, бардыгын түшүнөт. Кыргызча эле: Аллахым, менин эсеп кысап китебимди сол колдон берип калуудан өзүң сактагын, шармандачылыктан өзүң сактан, ошончо эл журттун алдында деген сыяктуу. Башты жууп жатканда мындай, жүздү жууп жатканда мындай, кыяматта канча адам ошолордун кылбагын нурдуу кылгын жана башка дегендей. Өзүнүн дуалары бар, билебиз, китептерде машхур жана. Жана ошол сыяктуу биякта бир канча нерселерди айтпады, бирок ал китептерде келет. Бул эң машхурлары. Биринчи этаптагы адамдарга ушундай айтсак, ушул жетиштүү. Түшүнүктүүбү иншалла? Анан мисалы бир чоңураак китептерден дагы башка маселени көрүп туруп, биз муну өтпөдүк эде, же болбосо ороз таксыр айтпады эде, андай нерсе жок экен деп ойлобоңуздар. Макулбу? Кийинкиси ваян кудуху, daarатты бузуучу нерселер. Эң биринчиси, эми бул жакта азыр ушул жерден башталып, анан дагы бир кээ бир темаларда уяттуу нерселер келет. Эми сиздер баардык адамдар эле бул жакта чоңурап, көпчүлүк эле семейный болсо керек, адашпасам. Улуу сөздө уят жок дейт. Мен кээ бир нерселер айтып кете берем, молдокелер ушундай сүйлөйт экен, бети жок экен деп ойлоп калбаңыздар. Неге дегенде, жашоодо болот бул нерселер. Мунун өкүмүнү билишибиз керек. Шарият ошого эмне дейт дегенде айтышка туура келет, болбосо өзүңүздөр окугаңыздар, анда мен айтпай кетейин дегендей. Daarатты бузуучу нерселер адамдын алдыңкы жана арткы авратынан эмне чыкса, ошонун баардыгы daarатты бузат дейт. Жел чыкса дагы, таш чыкса дагы, нажасаттар чыкса дагы адамдын daarатын бузат. Ушул жерде эми сиздер аял киши болгондуктан бир нерсе айтып кетейин. Аял кишилердин алдыңкы авратынан эгерде выделение деп коет, билесиздерби? Ошол нерсе түссүз жана жытсыз болуп чыкса, же аппак түстө болуп чыкса, ошол нерсе эмне? Аппак түс эмес, түссүз болуп чыкса, ошол нерсе выделение эмес, эмне деп коет эле? Выделение эле, выделение. Ошол нерсе daarатты бузбайт. Кийимди да нажас кылбайт. Аялдын алдыңкы авратынан жел чыкса да ушундай. Негизи жел чыкпайт. Бул баягындай да, мисалга кээде бутуңуз менен шляпканы кийсеңиз, бутуңуздан мындай желге окшоп звук чыгып кетет го. Же ошондой күч, же болбосо алаканды кээде мындай кылсак, ошо желге
окшош бир нерсе чыгып болот да, ал акыйкатта жер эмес ал нерселер, жана башка ушундай. Экинчиси васайлан najasин min ghayrihima. Кийинкиси najasаттын чыгып агуусу. Ушул нерсе жаңы адамдын авратынан башка жерлерден najasаттын чыгып агуусу эмне даарат сындырат. Неге дегенде тиги авраттан najasat чыкса агышы шарт эмес ал жактанчы. Же көп деңгээлде чыгышы шарт эмес. Бул жакта агуусу деген ошо көбүрөөк деңгээлде чыгуусу. Кайсы нерсе najasat болсо, ошол najasat адам денесинен чыкса сыртка, ошол ага турганчалык өлчөмдө болсо, анда ал нерсе даарат сындырат. Мейли акпаса деле. Мисалы najasаттарда кан, сары суу, ириң, ушуга окшогон нерселердин бардыгы адамдын дааратын сындырат. Чыкса эгер чыкпаса даарат сындырбайт. Мисалы кээде бир жерге урулсаңыз, аны мындай кызарып калат же көгөрүп калат дагы, же кан уюп калат, ал чыкпайт. Ал чыкпаса даарат сынбайт. Ушул сыяктуу. Үчүнчүсү вал кайу иза мала ал фам. Кусунду дейт. Эгерде кусунду адам ооз толо куса турган болсо, ушул адамдын дааратын сындырат. Ооз толо кусуу бир канча түрдө болот. Мисалга алганда бир кусканда адам толтура кусат. Эгерде ошону жыйнасаңыз, адам оозуна батпай калат, Ооз толо кусуу дегенде жаңыдай оозго толо болуш шарт эмес. Адам эмне кырмана албай калат, Оозуңуз жабайын десеңиз, күч менен чыгып кетет. Ушул нерсени ооз толо кусуу деген ушул. Эми бул бир чыкканда ушундай болот, кээде аз-аздан чыгат. Эми аз-аздан чыкканда ошону жыйнасаңыз, ошондой ооз толо болобу? Анда ушул нерсе менен дагы даарат сынат. Мисалы анда 1 саат алдың, кичинекей куссоңуз. Андан кийин дагы кичинекей. 1 сааттан кийин дагы ушул нерсе даарат сынат. Төртүнчүсү ва ному гайру мутамаккин. Бир нерсеге же болбосо намаздын акыбалындай болуп, акыбалындагыдан эмес, намаздын акыбалындагыдай бир акыбалдан башка акыбалда, абалда уктоо, абалда уктоо. Мисалы, эгерде сиз сажда кылып уктасаңыз, дааратыңыз бузулбайт. Эгерде эч нерсеге таянбай, жөн эле монтип отуруп уктасаңыз, дааратыңыз бузулбайт. Же туруп алып уктасаңыз, дааратыңыз бузулбайт. Эч нерсеге сөөнбөсөң. Ал эми бир нерсеге сөөнүп, мисалы арткамда кылып коюп жатып уктап калдыңыз, же болбосо бир столго мындай таянып уктадыңыз, же жатып алып уктадыңыз, же башка бир нерсе кылып уктасаңыз, дааратыңыз сынат. Бизде Ханафи мазхабта уйкунун өзү даарат сындырбайт. Бирок уктаганда адамдан жел чыгып кетүүсү же башка бир нерсенин чыгып кетүүсү себебинен ошол нерсенин мүмкүнчүлүгү болгондуктан, же коркунучу болгондуктан ошол себептен уйку даарат сындырат деп айтабыз. Ошол эми ал качан чыгат дегенде адам денеси бош болуп калган, бир нерсе мындай мутабаккин болуп уктай турган болсо, ал даарат сындырбайт. Жана айткандай эч нерсе таянбай туруп уктасаңыз, же отуруп, же сажда кылып, же рүкүдө мындай кылып уктап калсаңыз, анда ал даарат сындырбайт. Ва кахкахатул мусалли, намаз окуй турган, намаз фарз болгон адамдардын намазда кахкаха кылып күлүүсү намазды бузат. Дааратты сындырат. Бул ким дедик? Намаз фарз болгон адамдар. Жаш бала намазда күлсө, намазы гана бузулат, даараты сынбайт. Ал эми балагатка жеткен, намаз фарз болгон адамдар намазда күлсө, дааратыдан сынат, намаздан бузулат. Неге? Бул жактан эч кандай najasat чыкпады, бир жаман иш болбоду. Неге жөн эле күлүп койсоң даарат сынабы? Ооба сынат. Неге? Пайгамбар айтты ошого. Жетинчиси уамбашратун фахиша. Бул жакта бир аз дагы бир уяттуураак экен. Бул кайсы маселе десе, эркек менен аял эгерде бири-биринин авраты бири-бириге тийип, жылуулугуну сезе турган болсо, ушул нерсе дааратты бузат. Кийин сыртынан бири-бири менен ушундай кучакташып турса, ал нерсе даарат сындырбайт. Ушул нерсе дааратка тиешелүү маселелер. Эми даарат маселеси бүттү ушуну менен. Суроолоруңуздар болсо сабактын аягында берсеңиздер болот. Эми гусул маселесиге өтөбүз. Жана айтып кеткенде, улуу сөздө уят жок. Шариатта өкүмдөр бар. Сиз уят экен деп таштап койсоңуз, Аллах Таала бул уят экен, уят деп окубай койду, күнөөкөр болбойсуң деп айткан жери жок. Уят болсо да үйрөнүшүң керек, билишиң керек. Неге дегенде, инсансың. Бул сен үчүн уят. Кээ бир илим катар, илим деген нерсе уят деген нерсени билбейт. Илим деген нерсе баарынан чыдайт. Мисалы алганда, гинекологдор деп коелу, же урологдор уят экен деп окубай койсо, ким бизди каралайт ошол жактан ооруп калсак? Туура ошондой эле шариатта дагы
ушул жактан сен бир маселең болуп калса, ушуну чечип бериш керек. Неге дегенде бул шариаттын өкүмү. Аллах таала бул билбейт экен, бул уялыптыр, бул уялчак экен, ошол себептен буга сооп бере берейин дебейби? Андай айткан жери жок. Аяттарда келбейт ал, хадистерде да келбейт ал. Ошондуктан эмне? Кээ бир маселелерди же илимий нерседе уятты кичине мындайраак коюп турабыздан, кээ бир маселелерди айтып билип алышыбыз керек. Эми бул шариаттын талабы же болбосо жашоонун талабы дегендей. Албетте бул жакта биз кээ бир маселелер бар, ал өтө эле уяттуу нерсе, өтө эле мындай башка чабып кетсек болот десек болот. Сиздердин деңгээлиңизде же болбосо биздин деңгээлде, азыркы деңгээлде ал нерселер бизге өтө эле уят болуп кетет. Ал нерселерди мисалы айтпайбыз. Бирок сиз шарият окусаңыз, чоңураак китептерди окуп баштасаңыз, анда эмне ал нерселерден көрөсүз. Жашоодо мындай нерселер бар турбайбы депчи. Бирок биз азыр бизге билишибиз зарыл болгон, мындай көпчүлүк адам билиши зарыл болгон, жашоодо көп колдоно турган нерселерди айтабыз. Вал гуслу ва ахкамуху. Ал гуслу ва ахкамуху. Гусул жана анын өкүмдөрү, шариаттагы өкүмдөрү. Гусул деген бул кыргызча мурунду кошо жуу. Ооз менен мурунду кошо жуу, ушул нерсе гусул деп аталынат. Жууну биз билебиз, жуунун кандай экендигини. Ошого эле ооз менен мурунду кошо жууп коюу эмне экен? Гусул экен. Гусулдун 3 farzı var. 3 farzı kim atkarbasa anın gusulu durus emez. Birincisi al madmada. Oğuzga su alıp oğuzga gargara kılуу. Oğuzga su alıp gargara kılуу. Uşul nerse madmada deyip. İkincisi istinşak. Nurunga su alıp hayra çıkarуу. Üçüncüsü ve gaslu cemi'al bedeni. Cemi'al bedeni. Denenin bardык мүчөсүнүн жуу. Дененин бардык мүчөсүнө. Дененин бардык мүчөсү дегенде кандай? Ушул жерде караңыздар. Хадистерде, аяттарда дененин бардык мүчөсү деп айтат да. Ушундай деп айтканда сиздин кулагыңыздын ичи, дененин бардык мүчөсү, оозуңуздун тияк тамактары, көзүңүздүн ичи, мурдуңуздун ичи кирип кетет бул жакка. Жана башка адамдардын кандай ушундай кээ бир жерлери болсо, ошол жерлердин бардыгы кирип кетет. Эми ошол жерлердин бардыгын жууш фарзбы десе, жок, алымдар муну мындай түшүнөбүз дейт. Жуушта кыйынчылык болбогон жерлерди жуу ушул нерсе фарз дейт. Хадистерде келген, аяттарда келгендин мааниси ушундай. Ал кандай? Жууда сизге кыйынчылык туудурбай турган. Кыйынчылык дегенде табият жактан, кулактын ичини жууш мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес дегенде жөн эле мындай бир аспапсыз, бир башка бир нерсени колдонбостон жуа албайсыз. Эгер больницага баягы кулак карай турган адамдарга алып барсаңыз, кулагыңызды эле жууп берет аларчы, көзүңүздү эле жууп берет жана башка дегендейчи. Бирок ал максат кылган жок. Ар жолу гусул алганда ошентип адамдарга, кулак карай турган адамдарга барып кулакты көргөзүш шартпы? Жок, шарт эмес, Көзүм ооруп кетип жатат. Ошондой эле көздүн ичини жуу дагы, эмне экен? Дененин бардык ачык жерлерин бардыгын жууш. Мисалы алганда, көздүн могул жерлериге суу жеткирүү кыйын эмес. Ушул жерлерин жууш керек. Киндиктин ичиге суу жеткириш кыйын эмес. Киндиктин ичин да жууш керек. Ушул сыяктуу. Тырнак буттун араларына, манжалардын араларына суу жеткирүү кыйын эмес. Манжалардын араларына жууш фарз болот. Ушул 3 фарз. Эгерде ушул үчөөнүн бирөөсүн аткарбасаңыз, же болбосо денеңиздин кайсы бир жеринде суу тийбей калып кетсе, анда бул жерди кайрадан жуушуңуз керек болуп калат. Жакшылап. Гусулдун сүннөттөрү. Гусул алаардан алдын колду жууш. Бул биринчи сүннөт. Экинчиси эмне экен? Гусул алаардан алдын, эгерде кыскасы аврат жерлерин жууш. Үчүнчүсү, эгерде денесинде бир нажасат боло турган болсо, ошол нажасатты кетирүү. Бул деген эмне? Уруктук болсо ошол нерселерди кетириш керек экен. Төртүнчүсү, ушул үчөөнү кылгандан кийин анан намазга даарат алгандан кылып, даарат алуу ушул нерсе сүннөт амалдардан.
Beşincisi denesine 3 jolu suudu kuyuu. 3 jolu suudu kuyuu degeni bul emne? Denege suu jakşı jetişi üçün. Bilesizler aldığın kezlerde krужкалар менен алып üstüne su куйган. Азыр кезде bizde душ бар, бассейн бар дегендечи. Бул жакта суу денеге жакшы жете турган болсо, бул мустахабтын деңгээлинде, мустахабтын деңгээлинде гана. Ушул нерселер гусулдун сүннөт амалдарынан. Эми гусул алуу шарият тараптан важип болуп калат. Жуунуш шарият тараптан важип болуп калат. Ал эми биз мына инсаният тараптан же болбосо табият тараптан карай турган болсок, бир жумасына бир күн же 3 күндө бир күн жуунуш биздин мындай адамдык акыбызда, башкаларга штобу жаман жеткирбеш үчүн, штобу өзүбүздү мындай жакшы сезиш үчүн бир 3 күндө бир же жумасына бир жолу, 2 жолу жуунуш керек экен. Бул ала хасап дегенде, мисалга шаардыктар 3 күндө бир, 4 күндө бир жуунат. Ал эми айылдагылар жумасына бир же 5 күндө бир ар кандай эми айылда дегенде дагы баягы шартыга карап дегендейчи, ар кандай ошондой болуп этибарга алынат. Эми ал эми бирок шарият тараптанчы, шарият тараптан качан жуунуш керек дегенде, шарият тараптан могул нерселер. Эгерде адамдан, мейли ал эркек болсун, аял болсун, уруктук шахват менен чыга турган болсо, шахват деген эмне? Күч менен адамга лаззат берип чыга турган болсо, күч менен лаззат берип чыга турган болсо, ушул учурда эмне жуунуш важип болуп, милдет болуп калат шарият тараптан. Кийинки экинчиси эркек кишинин баягы уста кесери деп коебуз, авратынын. Ошол уста кесери авратка кирип кете турган болсо, эмне экен? Ушул учурда эркек кишиге дагы, аркы экинчи тарапка дагы эмне? Гусул алыш важип болуп калат. Ушул жерде биздин алымдарыбыз эмне дейт? Фи кубулин ау дубурин деп айтат. Аялдын алдыңкы авратына кошулса дагы, же арткы авратына кошулса дагы дейт. Же болбосо аялдыкын эле бул жерде. Эми неге арткы авратынын бул жерде эскертет десе, бул гусул важип болуп калабы деген маселени гана айтуу үчүн. Ал эми анын арткы авратына кошулушунда арамдыгына эч кандай шек жок. Түшүнүп албаш керек да, арткы авратка да кошулса болот экен деп. Жок, бул жакта алымдар ал маселени айткан жок. Бизге гусул важип болобу, болбойбу ошол маселени айтып жатат. Бирок арткы авратка кошулуу бул арам. Кандай алымда эскерткен маселелердичи. Ошондуктан бул жердеги ибаралар туура эмес, түшүнүп албай эле. Андан кийинкиси үчүнчүсү варуятул мустайқизи маниян ау мазиян. Уйкунан ойгонгон адам маниди же болбосо мазиди таба турган болсо, анда бул эмне экен? Гусул алуусу милдет болуп, важип болуп калат экен. Мындайча айтканда, түшүркөлөп кала турган болсо, же болбосо ойгонгондон кийин ошол жаткан жери суу болуп кала турган болсо, эмне? Гусул алыш милдет болуп калат экен. Төртүнчүсү вайкутаул хайди ау нифасин. Аял кишинин этек киринин бүтүүсү же болбосо нифастын бүтүүсү, ушул бүткөндөн кийин сөзсүз түрдө гусул алуу важип болот. Гусул албастан туруп эле жөн эле намаз окуса, анда дурус эмес. Иншалла этек кирүү маселелери боюнча силерге бир күн дагы айтып берем, же болбосо биздин атай жазылган сабак бар, ошол сабакты силерге жиберип коёмунчу. Бул жакта этек кирүү маселелери келбейт бул китепте. Иншалла мен силерге жиберип коем, бизде атай жазылган сабак бар, ошол сабакты эшитип аласыздар. Эми гусул кылуу кайсы убактарга милдет сүннөт болот, качан гусул алыш жөн эле сүннөт болот, важип эмес сүннөт десек, эмне экен? Гусул алуу ар бир адам топтоло турган жерге, мисалга эмне деп коебуз? Бизде баягы кудайлар бар, же жөн эле туугандардын кээ бир чогулуш жерлери бар, же кээ бир адамдар жөн эле бир башка бир себептерден чогулат. Ошондой жерлерге жуунуп баруу мустахаб амалдардан. Ал эми жума намазы үчүн, айт намаздары үчүн ихрам байлоо, ихрам дегени умрада же ажылыкка ихрам байлоо, ошол жакта ихрам байлоо, же арафа, ажылык күнү арафада туруу үчүн 9-нчу Зулхижжа арафа күнүндө арафа тоосунда туруу үчүн, неге дегенде ал жакта да адамдар көп чогулат, ошол жактарга туруу үчүн дагы гусул кылып баруу эмне экен? Важип сүннөт амалдардан экен, сүннөт амалдардан. Иншалла бүгүн ушунча сабак жетиштүү. Буюрса кийинки сабакта китептен улантырабыз. Эгерде кимде ким арабча түшүнсө, иншалла мен китептин PDF-син силерге жиберип коем.